Себеби кайсыл адам өзүнө даража коюп алган болсо, мен, кээ бир адамдар койбойт. Жок. Мен түйүнө чейин жеттим. Адамдын жүрөгү дүйнөнү жакшы көрүүдө ар дайыма жап-жаш болот. Өзүңүздү өзүңүз мактабаңыз. وأخرج أبو نعيم في الحلية عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير أن رجلا قال لأبي الدرداء رضي الله عنه علمني كلمة ينفعني الله بها قال وثنتين وثلاثا وأربعا وخمسا من عمل بهن كان ثوابه على الله الدرجات العلى قال لا تأكل إلا طيبا ولا تكسب إلا طيبا ولا تدخل بيتك إلا طيبا وسل الله يرزقك يوما بيوم وإذا أصبحت فاعدد نفسك من الأموات فكأنك قد لحقت بهم وهب عرضك لله فمن سبك أو شتمك أو قاتلك فدعه لله وإذا أسأت فاستغفر الله. Bir adam Hazreti Abu Darda radıyallahu anhu'ga kelip aytты, "Maga bir ile söz aytыңызчы" dedi. Bir ушундай насаат айтыңыз, мен ошону жасасам мага пайда боло тургандай болсун. Дегенде айтты, "Экөө, үчөө, төртөө, бешөө айтпаймынбы" dedi. 5 söz айтайынчы dedi. Ошону аткара турган болсоң, Аллах сыйлыгын да берет, Аллахтын астында даражаңыз бийик болот. Биринчиси, жалаң адал нерсе жеп жүрүңүз dedi. Таза нерсе. Таза дегени адал bir. Экинчиси ден солукка да зыяндуу болбосун. Доктурлардын айтканда ошол. Билебиз ден солукка зыяндуу нерсе, бирок баары бир жегибиз келет. Таза нерсе гана жеңиз dedi. Таза дегени адал, зыяндуу эмес. Таза кесип гана кылыңыз dedi. Таза кесип, адал кесип. Үчүнчүсү үйүңүзгө таза нерсе гана алып келиңиз dedi. Адал, таза нерсе гана үйгө алып, бирөөдүн акысы болбосун, бирөөдү чыркыратып алып келбеңиз, алдап алып келбеңиз. Үйгө бала чакаңызга алып келген нерсе адал гана болсун. Жана Аллах Тааладан жетиштүү ырыскы берүүсүн сураныңыз dedi. Мындай дагы эмес, ырыскы бирөөгө муктаж болуп калчудай, же мындай дагы эмес, чегинен ашып кетип ысырап болуп калчудай. Аллах Тааладан жетиштүү ырыскы сураңыз. Күндө эртең менен таң аттырганда өзүңүздү тирүү адамдар эмес, балким өлгөн адамдардын катарынан санап жүрүңүз dedi. Мааниси мындайча. Кандай эле тирүүбүз го, турдук, дуасын окудук, намаз окудук, дуа кылып, чай ичип, сыртка чыгып баратасыз. Мунун мааниси өзүңүзгө бир даража коюп албаңыз деген. Себеби кайсыл адам өзүнө даража коюп алган болсо, мен алыммын, мен аланчамын, мен деген даража менен жашай турган болсокчу, анда жолдон өтүп баратып учурашпаган адамга капа болобуз да, салам бербейсиң депчи, себеби мен паланчымын го. Өзүңүздү ушунчалык төмөн деңгел, балким бул дүйнөдө жоктордун катарынан эсептеп алыңыз dedi. Ошондо жаныңыздан бирөө өтүп учурашпай өтсө да капа болбойсуз. Эмне үчүн? Мен эч ким эмесмин деп. Өзүңүздүн акыңызды Аллахка тапшырып коюңуз dedi. Ким сизди жамандаса, сөгө турган болсо, анда эмне деңиз? Аллага тапшырдым. Ичиңизден. Бул артынан түшүп албаңыз. Акымды талап кылып, бир кокустан бир туура эмес иш кылып алсаңыз, дароо истигфар кылыңыз. Аллахтан кечирим сураңыз. Ушул сыфаттар менен Аллахтын астында даражаңыз бийик болот. Себеп караңыз, бирөө машина менен баратканда жолуңузду тартып алса, астыңызга токтоп алса, же болбосо түртүп өтүп кетсе бирөө, акыңызды тебеледи, чындап элечи. Артынан түшүп алсаңыз, убактыңыз да кетет, кыжалат дагы болосуз, нервиңиз да коротосуз. Макул эми. Жөн эле кое бер. Десеңиз жеп-жеңил болот. Бүттү, маселе ошону менен бүттү да. Ошондуктан өз акыңызды Аллахка тапшырып коюңуз да. Кээ бир адамдар койбойт. Жок. Мен түйүнө чейин жетем. Ушундай деди, мен дагы айтып алам. Ушундай кылды, мен да кылып алам. Бул дүйнө укуктардан кутулуучу дүйнө. Укуктарды берүүчү дүйнө. Талап кылуучу дүйнө эмес. Жете албайсыз болбосочу.
وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال لا تزال نفس أحدكم شابة في حب الشيء ولو التقت ترقوتاه من الكبر إلا الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى وقليل ما هم. Hazret Abu Darda radıyallahu anh aytdı, adamның жүрөгү дүйнөнү жакшы көрүүдө ар дайыма жап-жаш болот dedi. Албетте өзү картайып, бүкүрөйүп калган болсо дагы, дүйнөгө кызыгууда жүрөк жап-жаш болот дайыма. Адам 70-80 жашка кирсе дагы, баары бир жакшы үй, жакшы машина, көп акчаны жакшы көрөт. Жүрөк картайбайт да бул маселедечи. Жүрөк жап-жаш турат. Албетте башка нерсени дагы жакшы көрсө керек, бирок бир гана Аллахтан корккон адамдардын жүрөгү андай эмес. Алардын саны өтө эле аз dedi. وأخرج أبو نعيم في الحلية عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال ثلاث من ملاك أمر ابن آدم لا تشكو مصيبتك ولا تحدث بوجعك ولا تزكي نفسك بلسانك. Hazret Abu Darda radıyallahu anh aytdı. Üç nerse adam balasının жашоосунун оңолуусуна негиз болот dedi. Пайдубал болот dedi. Биринчиси, кыйынчылыкты бирөөгө арызданбаңыз dedi. Кыйналып жаткан болсоңуз, тиешеси жок адамга арызданбаңыз. Себеби кээ бир адамдар сиздин кыйынчылыгыңызды угуп кубанышат. Ооруңузду айта бербеңиз dedi. Бардык адамдар доктор эмес да. Көрүнгөн адамга эле башым ооруп атат, температура алатам. Башым ооруп атат, температура алатам. Докторго барып айтыш керек албетте. Тиешеси бар. Жумушка кеч калдыңыз же бара албай калдыңыз, сураса, ооруп жаттым эле. Макул. Бирок ар бир адамга өз оорусун айта бербеш керек. Үчүнчүсү, өзүңүздү өзүңүз мактабаңыз dedi. Адам бул кичине уят дагы болот да, өзүн мактаганчы. Не деп мактайт? Бирөөдү макташ керек албетте. Досуңузду, кошунаңызды, тууганыңызды колдон келишинче мактаңыз. Бирок өзүңүздү эч качан мактабаңыз. Себеби бул акылсыздыктын да белгиси болот. Мен аябай күчтүүмүн. Анда мактанбаш керек. Мен акчам көп. Мен өтө илимим көп. Мен аябай көп окугам. Адам өзүн мактабаш керек. Башкалардын Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам тууралуу бир жолу Hazreti Hamza radıyallahu anh'dan сурады. Hamza radıyallahu anh Пайгамбарыбыздан жашы улуураак эле. Сураганда Hazreti Hamza radıyallahu anh ne dedi? Айтты, менин жашым улуу, анын даражасы бийик dedi. Менин жашым чоңураак, бирок анын даражасы улуу. Hazreti Abu Bakr radıyallahu anh musulmandардын падышасы амири болуп турган кезде бирөө келип айтты. Siz amirsizmi же Umar amirbi dedi radıyallahu anh. Ал дагы өзүнчө бир нерселерди фатва берип өкүм чыгарып жүрөт го dedi. Sizmi же Umarбы дегенде Hazreti Abu Bakr radıyallahu anh айткан жок, жок, мен амирмин, мен эле амирмин дебедим. Не dedi? Өзү негизи Умар болуш керек эле, болбой эле мени шайлап койдуңар dedi. Сахабаларда бул сыфат жок эле да, өзүнү болбосо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам тирүү кезинде Hazreti Abu Bakr radıyallahu anh'ны имамчылыкка чыгарган. Мактанган жок. Ошого бир жетишкендүүлүк берсе, бул бизден эмес, Аллах берди. Күч болсун, жөндөн болсун, илим болсун, байлык болсун, бийлик болсун, Аллах берген болот. Биздин эмне жетишкендүүлүгүбүз, биздин эмне салымыбыз анын ичиндечи? Аллах берсе. Ошого мактанбаңыз dedi. Өзүн мактангандан жакшы эмес. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال إياكم ودعوة المظلوم ودعوة اليتيم فإنهما تسريان بالليل والناس نيام. وعنده أيضا قال إن أبغض الناس إلي أن أظلمه من لا يستعين علي إلا بالله. Hazreti Abu Darda radıyallahu anh aytты. Жабыр zulum tartkan, zulum çekken, жабыркаган адамдын дуасынан сактаныңыз, жетимдин дуасынан сактаныңыз dedi. Бирөөгө ушундай бир зулумдук кылып койсоңуз, ал Аллахка кайрылса сөзсүз дуасы кабыл болот, капыр болсо да. Бир мусулман капырга зулумдук кылды. Жөндөн аны сабап койду. Же жөндөн анын бир мүлкүн тартып алды. Анда ошол капыр
Allah'ka kayırılsa Allah oşonun duasını kabul kılıp musulmanга azap berет. Saktanыңыз dedi. Жабыркаган адамдын дуасынан сактаныңыз. Экинчиси, жетимдин малын жеп алсаңыз, жетимде Аллахка айтат: "Ey Allah, бул биздин малыбызды жеп алды" дейт. Зулумдук кылып атат, акыбызды бербей атат десе, жетимдин дагы дуасы, жетимдин да каргышы тиет. Жана ошондой эле ушундай бир адамга зулумдук кылуу, Аллахтан башка кайрылуучу эч кимиси жок болсо, бул эң жаман иш ушул дедим. Бир алсыз бирөө бар, кимге барат эле? Же бир таанышы жок, же бир байкеси жок, күчтүүрөөк, же бир байлыгы жок, таянуучу. Ошондой адамга зулумдук кылсалым эмне дейт? Я Алла, Аллага эле кайрылат. Андай адамга зулумдук кылгандан өтө сактаныңыз деди. Ошондуктан сахабалардын айткан сөздөрү биз үчүн сабак туугандар. Биз үчүн үлгү, жашообузга ушул айтылган алтын насааттарды өздөштүрөлү, жашообузга алып келели. Аллах Таалам ар бирибизге ушул сыфаттар, жакшы сыфаттарды өздөштүрүүгө, жаман сыфаттардан котулууга Аллах насип кылсын. Айткан уккандарыбызга иш жүзүндө амал кылууга мүмкүнчүлүк берип, ката кемчиликтерибизди Аллахым өзү кечирсин. Рахмет.